Айтсаңыз, Кайрат мырза, Дастан Жумабековдун артыкчылыгы жана кемчилдиги эмнеде? Ошондой эле Нурлан Мотуевдин артыкчылыгы менен кемчилдиги эмнеде? Эми өзүңүз билгендей, Дастан Жумабековдун артыкчылыгы бул эбегейсиз тил менен күрөшүү. Москва, Россияга барса, орусча сүйлөйт, Америкага барса, англисче сүйлөйт. Ал эми ушу Дастан Жумабековдун өзгөчө артыкчылыгы бул атка мындай башкача минет да, чыныгы кыргыздын нукура жигиттериндей. Кемчилдигин айтсаңыз. Дастан Жумабековдун кемчилдигин, ишенсеңиз, такыр көрбөптүрмүн, куудулдук жай эле болбосо. Ал эми Нурлан Мотуевдин артыкчылыгы жана кемчилдигин айтсаңыз. Нурлан Мотуевдин артыкчылыгы ырдаган эле болбосо, көрбөптүрбүз деле. Ак жалындар шамалдан ойнобосо, Ала Тоого жүрөгүн толгобосо.